Кыргыз Республикасынын Эмгек, социалдык камсыздоо жана миграция министрлиги менен GIZ эл аралык уюму биргеликте пилотный долбоор ишке кирүүдө. Долбоордун максаты — эмгек рыногунда ден соолугу мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарга кызмат көрсөтүүнү жакшыртуу болуп эсептелет. Атым Асель Алдиева. Экинчи группадагы көз боюнча майып болуп эсептелем. Долбоор жарыялангандыгы жөнүндө объявление угуп калып, ошол конкурстун негизинде өтүп кеттим. Акы төлөнүүчү коомдук жумуштун алкагында пилоттук долбоордо катышып атам, өзүмө кошумча киреше табуу катарында. Ошол долбоор боюнча атайын 3 күндүк окутуудан өттүм. Азыркы учурда Октябрь райондук иш менен камсыз кылуу бөлүмүндө иш алып барып атам. Мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарга ар кайсы тармакта организациялардын жумуш берүүчүлөрү менен биргеликте сүйлөшүп, кимге ошо кандай жумуш керек болсо, ошо өздөрүнүн баягы иштей ала турган мүмкүнчүлүгүнө жараша жумушка орношууга көмөк көрсөтүп атам. Бул долбоордун алкагында ден соолугу мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарды ишке орноштуруу кызматына тартуу үчүн алардын маалымат базасы түзүлөт.